Кутмандуу күнүңүздөр менен, кымбаттуу биздин каналдын көрүүчүлөрү. Эгер сиз ар убакта көңүлдүү жана ийгиликтүү жүрүүнү кааласаңыз, анда бизди аягына чейин угуп көрүңүз. Өзүңдү башкаларга салыштырба. Өзүңдү башкаларга салыштырба. Мунун кыйраткандан бөлөк пайдасы жок. Андан көрө Аллах Тааланын могул айтканын жүзөгө ашыр. Эми мен сага берген дин шариятты кабыл алып, шүгүр кылуучулардан болгон. Араф сүрөсү 144-чү аят. Адамдар табиятынан ар түрдүү болушат. Алардын ырыскысы да, иши да, жашоосу да бири-бирине окшобойт. Ошон үчүн өзүңдү башкалар менен салыштыруунун кажети жок. Кебете кепшириңби, өңү түсүңбү, иштеген ишиңби, жашаган жайыңбы, кыскасы кандай болбосун, башкаларга салыштырсаң, сөзсүз кемчилигиң табылат. Бул сени кайгыртат, кыжаалат кылат. Ал тургай көрө албастыкка, Аллах Тааланын тагдырына нааразы болууга түртөт. Дегенде мындай нерсе бар экен. Менде жок. Бул эки кабат үйдө жашайт. Мен батирде турам. Айтор айта берсе, катары калың. Өзүң ойлоп көр. Ушинтип кейип кепчигенде тигинде бар нерсе сага келип калмак беле? Жок, болгону жүрөк оору гана кылат. Сен өзүңө таандык ырыскы менен өзүңө таандык кейипте жаралгансың. Сенин түсүң адам баласынын эч бирине окшобойт. Аллах сага берген талант кудуретти башкаларга берген эмес. Ошондой эле башкалардын талант кудурети сага берилген эмес. Башкаларга өзүңдү салыштырсаң, сенин затың да, сапатың да аларга окшобойт. Анан бирөөнү туурого аракеттенип, убара болуп жашайсың. Демек салыштыруудан сак бол. Себеби эгер салыштыра баштасаң, сага караганда бай, сулуу, келишимдүү, илимдүү жана айлыгы жогору, же үйү кененирээк жана башка адамдарды кезиктиресиң. Андан көрө өз табиятың, өз жолуң менен жаша. Башкаларды жоңгой, алар да өз жолу менен күн кечире берсин. Аларга берген зат сага да берген. Сага берген зат аларга берген. Өзүңдүн затың менен, сапатың менен жаша. Колуңда барына шүгүр кылып, Аллаха мактоо айт. Акырында сизге айтар оюбуз, кадырдары шыдыр болсун жолуңуз. Ар дайым көңүлдүү жүрүңүздөр. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта болуңуздар. Биз менен бирге болуңуздар.